Саламатсыздарбы, кыргыз элим! Алма Ата кыргыз диаспорасы тарабынан негизделип жаткан кыргыз тилин үйрөнүү видео конкурсун уюштургандарга колдоо көрсөтүү максатындагы чыгарылышты сунуштаймын. Эне тилим эчен кылым караткан, эч ким аны өчүрө албайт тарыхтан. Ар бир эл өзүнүн тили аркылуу гана ата бабаларынын руху менен байланыша алат. Өз тилин жоготкон эл ата бабаларынын руху менен болгон байланышын да жоготот. Ата бабаларынын руху менен байланышын жоготкон эл тарыхын жоготот. Тарыхын жоготкон эл тамырын жоготот. Тамырын жоготкон эл анан өзү да акырындап куурап жок болот. Кыргыз тили улуу тил экендигине шек жок. Анткени улуу тил болбосо, ал Манастай зор эпосты жарата албайт эле. Эки жакка дирилдеп, аркыратам алаладан, теке жерге күрмөшүм күүсүн кыра күлүктүп, ошо көтөрүлүп. Кыргында далай беттешип, кыргыздар нени көргөн жок, кырылып көбү өлсө да, кыргыздын тили өлгөн жок. Кыпкызыл канды кечишип, кыргызды кимдер жеңген жок, кыргызды кырып жеңсе да, кыргыздын тилин жеңген жок. Кылычын кайрап от чачып, кызыгып кимдер келген жок, кыргында жанын берсе да, кыргызым тилин берген жок. Жомогу кумдай куюлган, жоголбойт тили кыргыздын, жаркырай берет түбөлүк, нурундай чолпон жылдыздын.